Акын бул ким деген ыр саптарындагы сиз жана биз билбеген кыргыздын эле сөздөрүнүн маанисин түшүндүрүп берүүнү улантып жатам. Өткөн видеодо өкүм, зулум, акылак деген сөздөрдүн маанисин түшүндүрдүм. Бүгүн болсо чеге деген сөзгө келдик. Алсыз ага айбаттуу эл чегеси деген акыркы сап турат. Чеге деген бул эмне? Чеге бул өкүмдар, эл башчы же хан деген эле сөздүн бир мааниси экен. Андан башка дагы бир мааниси бар экен. Манас эпосунда болоттон чеге кактырган деген сап бар экен. Чеге деген көрсө бул өтүктүн таманына же ээрге урулуучу кичинекей майда мыкты айтат экен. Ошондо чеге.